Aksamay folklordu ansambli 1944-cü jılı Чүй облусунун Сокулук районунда түптөлгөн. Ошондон бери топтун солисттери ар кандай эл аралык жана республикалык сынактарга катышып, алдыңкы орундарды багындырып келишет. Бардыктарды куттуктайм. Кыргызстан боюнча маданият кызматкерлерин куттуктаймын. Бардык музыканттарды, ушул сахнада жүргөн улуу артисттердин бардыгын, маданияттын кызматкерлерин ошон менен бирге жалпы шайыр апаларды жер-жерлерде отурган Кыргызстан боюнча 34 райондогу менин шайыр апаларым, ар бир райондо, ар бир айыл өкмөттө бар. Баарыңарды маданиятка активдүү катышканыңар үчүн ак эле чегиңер менен ак батаңарды берип, мамлекетти алга жылдырууда, мамлекеттин стабилдүүлүгүн көтөрүүдө, элге тарбия берүүдө бейбаштык кылбай этият бол деген насаат сөзүңөрдү айтып келген. Бардык апаларды майрамыңар менен куттуктаймын. Ансамблдин солисттери бул жолу маданият кызматкерлерин кесиптик майрамы менен куттуктап, көпчүлүк сүйгөн чыгарманы аткарышты. Концертке Сокулук районундагы балдар музыкалык мектебинин окуучулары да катышты. Алар белгилүү элдик уонду созушуп, салтанаттын көркүн ачты. Ат аталган музыкалык мектептин директорунун айтымында, маданиятты адамга кичинесинен тарта сиңирүү керек. Анткени руханий дүйнөсү байлардан гана тарбиялуу заманбап маданияттуу коомду курууга болот деген пикирде. Акыркы убакта коомдо эмне үчүн ызычуу, туура эмес көрүнүштөр көбөйүп кетти. Буга эл арасындагы маданияттын төмөндүгү себеп. Руханий жактан бай адам эч качан пастыкка, адепсиздикке жол бербейт жана өзү да барбайт. Ошондуктан биз балдарыбызды эмитен баалуулуктар менен тарбиялап, маданияттуулукка бала чагынан үйрөтүшүбүз керек. Ансыз бүт дүйнөгө үлгү боло турган япондор сымал бийик, тартиптүү мамлекетти кура албайбыз. С культурными людьми экономику строить легче. Маданият кызматкерлеринин күнүнө карата аймактын бул жаатка эмгеги сиңип, таланты менен өзгөчөлөнгөндөрү райондук администрация тарабынан ыраазычылык каттар менен сыйланышты. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, пандемия учурунда азыр чоң масштабда өткөрө албай жатабыз. Ошо биздин адептин башаты апалардан башталат деген атайын шайыр апалар тобу анан өзүбүздүн музыкальный мектептин бир номурдан даярдап ошо маданият кызматкерлери күнүнө карата баардыгыңыздарды маданият кызматкерлеринин бүгүнкү майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Иштеринде ийгилик, үй бүлөлүк бакты таалайын жана Кыргыз Республикасында маданиятка көбүрөөк көңүл бурушубуз керек. Маданият бул адамдагы эң бийик, эң ыйык баалуулуктардын бири. Бул сапатсыз коомго кошулуу, анын бутагын татыктуу жайылтуу мүмкүн эмес. Жапара Дөөт Казы кызы Алтынай Жумалиева, Нурлан Кулиев, СТВ.